Эмесе буга чейин айтып келген биздин консолидация темасын биротоло аягына чыгарайлы деп отурам. Консолидация деп дагы бир жолу кыскараак эске салып кете турган болсом, бул деген шаардагы жападан жалгыз оюн же болбосо эки жолку бийликтин алмашуу сынагы деп коет. Бул ушундай аныктамаларын эске алып, демократиялык институттар өлкөдө отурган учурун биз консолидация дейбиз дедик. Эми консолидация темасын дагы улантып турган болсок, бир аз буга чейин айтып кеттик, демократиянын сапаты ал бир топ проблемаларды жараткан учуру бар депчи. Бул өзгөчө могу жаңы демократиялардын өлкөсүндө деп сөз кылдык эле. Эми мурда дагы айтып кеткен, бүгүн accountability деген түшүнүктү бир аз мурдагыга кошумча кылып кетейин. Бул дагы accountability деген түшүнүк дагы бул демократиянын сапатына, башкача айтканда, демократиянын консолидациясына өтө маанилүү бул фактор деп айтылат. Негизинен accountability дегенде мен башында эле айтып кеттим эле, мен бул сөздү которбойм депчи. Орус тилинде подотчетность деп айтып жүрүшөт, бирок подотчетность деген сөз толугу менен accountability деген демократиянын ичиндеги түшүнүктү толугу менен бул чагылдыра албайт. Ошон үчүн бул түшүнүк оригинал маанисинде кала бергени жакшы деп ойлоп турам. Accountability бул эмне дегенде, accountability бул бийликтегилердин негизи шайланган кишилердин аларды шайлаган кишилерге болгон жоопкерчилиги. Булар маал-маалы менен шайлаган кишилерге өздөрүнүн кылып аткан иши тууралуу жана кыла турган иштери тууралуу жана кылган иштери тууралуу рапорт берип, түшүндүрмөлөрүн берип туруу бул мүмкүнчүлүгү, ошол жөндөмү жана ошол механизми болуп эсептелет. Бирок accountability ушул менен эле чектелбей, accountability'нин дагы терең маанисин алып караганда, ошол саясаттануучулардын ичинен мисалы Каал деген дагы бир илимпоз кошумча айтып кетет. Бул accountability деген нерсени дагы тереңирээк караганда, бул жалпы жүзүнөн шайлангандар жана ошол шайлангандар өлкөнүн ичинде канчалык деңгээлде функциясын аткара алган жалпы мамлекеттик институттарды, мамлекеттик секторду жандanta алат. Бул өтө маанилүү деп айтат. Айта турган болсок, accountability бул саясий accountability'си бул убактысы менен өзүнүн электоратына, элге түшүндүрмө берип туруу мүмкүнчүлүгү. Андан сырткары бул моралдык accountability да болот дейт. Шайланган кишилер моралдык жактан дагы негизги туура жүрүш керек, өлкөнүн акчасын жебеш керек. Мисалы, өлкөнүн мамлекеттин машинеси менен өзүнүн жеке иштерин кылбаш керек, дачаларына барбаш керек, же кандайдыр бир Майами же бир деңиз, көлдүн бойлорунда өкмөттүн акчасынын эсебинен ойноп жүрбөшү керек деген жагы дагы бар деп айтат. Андан сырткары бул мыйзамдын үстөмдүгү аркылуу жалпы коомго канчалык деңгээлде тең укуктуулукту, мыйзамдын үстөмдүүлүгүн бирдей тарката алат, бөлүштүрө алат. Ошол жөндөмдүүлүгү дагы бул өтө маанилүү деп айтылат. Андан сырткары бул экономикалык accountability дей турган болсок, бийликке келгендер бара-бара убакыттын өтүшү менен коомду экономикалык жыргалчылыкты дагы гарантия кыла алуу мүмкүнчүлүгү маанилүү дейт. Бул дагы accountability болуп эсептелет. Себеби дегенде мамлекет байыган сайын ал жерде redistribution, кайра бөлүштүрүү саясаты аркылуу, мисалы, экономикалыктагы кандайдыр бир деңгээлдеги тең өнүгүүчүлүктү, тең байыуучулукту мындай тарката алат. Бул дагы өтө маанилүү деп айтылат. Мындай жалпы жөнүнөн айта турган болсок, бул демократия бир өлкөгө орноп, убакыттын өтүшү менен ал жердеги бийликтегилер толугу менен
Арийне ар бир бийликке келген кишилердин өзүнүн амбициясы, өзүнүн кызыкчылыгы болот. Бирок алардын амбициясы жана кызыкчылыгы ал жердеги саясий, экономикалык, коомдук институттарды буза албайт. Жана алардын кааласа каалабаса дагы алардын кылык жоругу толугу менен электорат тарабынан көзөмөлдөө болуп, электораттын ою менен, пикири менен өзүнүн берген программа, платформалары, убадаларын ишке ашыруу үчүн аргасыздан иштеп кала турган системанын орноп калышын биз accountability деп айтсак болот. Жана ушул accountability канчалык деңгээлде өлкөдө орун алган, ошого жараша ал өлкөнүн демократиясынын сапатына биз баа берсек болот. Өзгөчө бул жактан алып караганда көбүн эсе өнүккөн өлкөлөрдө accountability абдан жогорку деңгээлде. Айталы, Жапан, Түштүк Корея, Америка мисалы деген Түштүк Кореяда президенттин бир аз коррупциялык ишке аралашы бар экен, анын тегерегиндегилери бар экен деп мисалы импичментке кеткени бул да ошол accountabilityден абдан кабар берген нерсе. Андан сырткары билсеңиздер керек, Жапанда дагы мындай окуялар айрым учурда болгондо, мисалы Токио шаарынын мэринин аялы мамлекеттик машина менен дачага барып калганын камерага тартып калышып, ал жерде ызы чуу болуп, мэр жумуштан кеткенге аргасыз болгон учурлар болгон. Бул сыяктуу нерселер негизинен бул accountability ошол өлкөдө канчалык деңгээлде системдешип, отурукташып иштешкенинен кабар берет. Бул демек биздин мурда айтып кеткен транзит башталып, анан кайсы бир учурдан кийин эгер ал жерде демократиялык институттарга баштай турган болсо, демократизация башталып, ал демократиянын отурукташып эң жогорку сапатына жеткен учуру бул ошол өлкөдө accountability'нин барбы жогу ушуга жараша болот деп биз кыскараак айтып кетсек болот.